Assalamu алейкум, туғандар. Assalamu алейкум, Айыл Чарба министрлігі. Ушул деградация болгон жерлердин саны 500 гектар эмес. 500 миң гектар эмес, 1,5 миллион гектар жер деградация болуп жатат. Мына ошол жерлерди силер азыр 205 сом кылабыз деп атасыздар, баг отургузганы. Туғандар, андай жарабайт. Бұл жерлерді арендаға $100 беріш керек тағы, жыл сайын 150 миллион доллар түшіп тұрады. Ошол 150 миллион долларға ошол жерлердің бардығын суға қылып берсек болады. Баг отырғызған адамдар үшін $100 бұл ақша емес. Себеби дегенде ал жерде ең эле аз дегенде бұлар 10 миң доллардан киреше көрүп турат. Ошол 10 миң доллардан 0,01% берсе эч нерсе болбойт. Багбандар. Ошон үчүн силер мындай бедный родственникке окшобой конкреттүү сунуштарды киргизип, планировать этип жасаңыздар. Эмесем антип таратпаңыздар. Жөн эле берип коюп элдерге 12 сомдон. Андай болбойт, тугандар. Андай болбойт. Эч качан андай болбойт. Ошон үчүн бул мыйзамды сунушташтан мурун жакшылап эксперттер менен отуруп, кеңешип туруп, анан кийин сунуш бериңиздер. Себеби дегенде эч ким аренда төлөбөсө, мына жердин дагы мына налогторун төлөбөсө, эч ким эч нерсе бербесе, Айыл Чарба кантип өнүгөт? Тугандар, андай болбойт. Жерден 1 гектар жерден бардык Кыргызстанда 3,5 миллион иштете турган жер бар, ошонун бардыгынын арендасы $100 кем болбош керек.